Assalamualaikum урматтуу мекендештер. Бүгүн 2019 жылдын 28 сентябры. Сиздерге Рио муна базарындагы япошкалардын бааларына чагылдырып беребиз. Аныктан биздин видеобузду аялдан чейин көрүңүздөр. Лайк басып биз бааларын билип беребиз. Honda Stepwagon Spada кузов. Пробеги оригинал деп 229763 километр жүрүп тур. Жылы 2003. 2 объем. Баасы 8000 доллар деп. 0708-99-06-48. Honda Accord Arnav кузов. Коробка автомат. Жылы 99-2000 деп жазып тур. Объем 1.8 VTEC мотор. 3800 доллар. Абалы жакшы дейт. 0706-86-12-87. Toyota Windom, жылы 2003, 3 куб, газ бензин. Баасы 6000 доллар, 0.7, 30, 30, 38. Toyota Ipsum, жылы 2003, 2.4, газ бензин, коробка автомат, автозавод бар экен, 5800 доллар, 0.776-12-09-99. Honda Accord, жылы 2003, объем 2.4, 6600 доллар, 559-986. Honda Fit, пробег оригинал, жылы 2002, объем 1.5, 4800 доллар, 559-986. Toyota Avensis, пробег 200000 километр жүргөн, жылы 2004, 2 объем, 2. Кошумча маалыматтар айта кетсек, кышкы дөңгөлөктөрдөн резиналарды кошуп берет экен. 5300 доллар, 0501-82-11-82. Thank you.
Toyota Alphard пробег оригинал деп, өзүнүн пробеги. Жыл 2006, объем 2.4. Абалы жакшы дейт. Бир хозяин, без вложений. Баасы $13,000 деп жатам дейт. 0700 18 96 60. Mitsubishi Delica 354 450 км жүргөн. Жылы 2001, коробка автомат, 3 объем, газ, бензин. Камера задний и передний виданы, артта жана алдыңкы камералар бар, подогрев сиденья, бүт бар, бар деп жазып тур. Баасы $6,500, 0555 25 45 96. Караңыздар, бул өтө өзгөчө жол тандамасы. Тоо тарапка жүргөнгө өтө даяр деген жол тандамасынын катарына кирген Mitsubishi Delica унаасы базарга чыгыптыр. Караңыздар, дөңгөлөктөр дагы өтө жерден бийиктигине алып жүрөт экен. Андан сырткары үстүндө мындай даяр багажниктер дагы бар. Караңыздар, Toyota Estima, жылы 2003, объем 2.4, $7,500, 557 23 63 44. Honda EDX, жылы 2004, 2 объем, $5,200, 0404 15 44 55. Spada, жылы 2004, 2 объем, $5,000, 0507 55 66 20. Базарда арзан коюлуп тур ушул унаадагы. Honda Jazz, жылы 2006, объем 1.4, 181 000 пробег жүргөн. RX 330-га обмен кылам дейт, үстүнө акча кошуп. $5,500, 0706 93 83 23. Коробкасы механика. Toyota Wish, жылы 2003, объем 1.8, $5,500, расход 6.9 деп жазып тур, 0703 78 87 10.
Honda Odyssey, жылы 2005, коробка автомат, объем 2.4, 6200 доллар, 477, 76, 19, 05. Урматтуу биздин каналыбыздын көрөрмандары, урматтуу мекендештер. Бул чыгарылышыбыз аягына чыкты. Видео жаккан болсо, сөзсүз түрдө лайк баспаңыздар. Биз сиздер үчүн көрсөтөбүз. Көрүшкөнчө.